Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Венгриядагы расмий иш сапарынын алкагында аталган өлкөдөгү Кыргызстандын элчилигине барды. Алгач төрага элчиликтин жаңы имаратынын алдында мамлекеттик тууну көтөрүү аземине катышып, андан соң дипломатиялык мекеменин ишмердүүлүгү менен таанышты. Ошондой эле Нурланбек Шакиев баштаган жогорку кеңештин депутаттары Венгрияда иштеген мекендештер жана билим алып жаткан кыргызстандык студенттер менен жолугушту. Жолугушууда билим берүү тармагына жана миграциялык саясатка тиешелүү маселелер талкууланып, кыргыз жарандары үчүн Венгрияда түзүлгөн шарт жагдайлар тууралуу сөз болду. Нурланбек Шакиев Кыргызстан Венгрия менен бардык багыттагы алакаларды арттырууга өзгөчө көңүл буруп жатканын белгилеп, анын ичинен билим берүү тармагындагы кызматташтык жигердүү өнүгүп жатканын кошумчалады.